Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровдун Германияга болгон жумушу сапары башталат. Визиттин алкагында күн тартибиндеги маселелер булар. Германиянын Гамбург шаарында кыргыз-герман ишкерлер кеңешинин экинчи отуруму жана Кыргызстандын экономика күнү бизнес-форум өткөнү турат. Эки мамлекеттин бизнес коомчулугунун 200-гө жакын өкүлдөрү катышмакчы. Кыргыз-герман ишкерлер кеңешинин экинчи отурумунда квалификациялуу адистер даярдоо, IT тармагында кызматташуу сыяктуу темаларда панелдик талкуулар өтөт. Бизнес-форум алкагында эки өлкөнүн ортосунда энергиянын кайра жаралуучу улактары, өнөр жай, логистика, соода сыяктуу тармактарда кызматташуу өнүктүрүү жана бекемдөө маселелери талкууланат. Мындан башка германиялык ишкерлерге Кыргызстандын инвестициялык мүмкүнчүлүктөрү жана артыкчылыктуу бизнес долбоорлору сунушталат. Ошондой эле кыргызстандык товарлардын дагы көргөзмөсү коюлмакчы. Бул иш сапардын жыйынтыгы менен Германияда бир канча келишимдерге кол коюлат.